Жерде теманы биринчи караганыбызда графикалык компоненттерди колдонуп сүрөт тартуу жана анын ичин боёо деп эсептелинет. Мобул жерде мен силерге слайд жасадым, биринчисинде тема силерде көрсөтүлдү. Эми бизде Delphi'нин графикалык мүмкүнчүлүктөрүн карасаңар болот. Көрүнүп атабы баарыңарга слайд? Ооба, эчтеке көрүнүп. Эми canvas деген бул бизде свойство, башкача айтканда, касиети деп эсептелинет. Delphi программалоо тилинде аны колдонобуз. Эми ол жердеги кодду карасаңар, form 1 canvas rectangle деп турат, э? Көрүндүбү? Выделить этип койдум. Ооба. Бул жерде form 1 деген эмне? Биз силер менен Delphi'ни өткөнбүз го. Мына бизде form 1, негизги терезебиз, э? Көрүнүп атат, э? Эми ушул жерде эле canvas rectangle 10 10, анан 100 100 деген размер берилген. Rectangle эмне кызмат аткарат эле? Биз силер менен өткөнбүз го. Паскаль тилинде rectangle деп өткөн элек го. Эмнени түшүндүрөт? Балдар активный. Ичин боёйбу? Rectangle деген кандай функция бизде? Боекторду көрсөтүүчү. Жок, rectangle бизде тик бурчтук сызуу үчүн колдонулчу функция. Унутпайбыз да, э? Эми ушул эле кодду колдонобуз. Биз кааласаңар, ушул эле жерден көчүрүп алып деле жазсак болот. Мына, мисалы, терип отурбай эле Delphi программалоо тилин ачып, стандарт страницасынан бир компонент түшүрүп алабыз. Бул кайсыл компонент? Я. Жакшы көрүнбөй атат. Бир аз чоңойтоюнбу, э? Ооба. Көрүндүбү? Бир эчкен. Button 1 компонент, начар болуп атат го сизде. Ушул button 1 компонентин басканыбызда эки жолу бизде код жазуучу терезесибиз ачылат, э? Бул жерге биз азыр мен силерге көрсөткөн функцияны жазганыбызда, кодду жазганыбызда, мисалы, эмне чыгат деп ойлойсуңар? Тик бурчтук. Тик бурчтук, э? Мына, мисалы, F9 клавишасынын жардамы менен биз силерди exe файлга алып келип алабыз, Delphi немебиз формасына. Ошондо бизде формага тик бурчтуктун чиймеси, башкача айтканда, графикасы экранга чыкты. Эми ушул эле жерде силерде кийинки окно бизде x1, x2 деген, ой, y дегенибиз бул координаталар, э? Координата октору x огу жана y огу деп эсептелинет. Азыр биз силер менен моундай түрдөгү программаны чыгарып алдык да. Эми кийинкиси карандаш и кисть дейт. Карандаш бизде pen деп которулат Delphi программалоо тилинде, а кисть brush деп которулат. Биз силер менен brushту өткөнбүз, э, Паскаль тилинде, билесиңер. Brush эмне кызмат аткарат эле? Я. Боёо үчүн колдонобузбу брушту? Ооба, эчке. Бруш касиетин, э? Paint программасы. Караганыбызда, могул жерде силерде карагыла, бизде канча компонент турат? Эки. Үч. Сүрөттөлүштү көрсөңөр, мисалы, азыр мына Delphi'де жасайлы. Сразу эле shape деген компонент түшүрүп алабыз. Shape компоненти бизде графика чыгарат. Мына, shape компонентин түшүрүп алдык. Shape компоненти бизде additional деген страницанын ичинде жайгашат. Эми силер менен color grid деген компонентти түшүрүп алышыбыз керек. Color grid компоненти кайсыл страницанын ичинде эле? Эсиңерде барбы? Түс чыгарганбыз го. Я. Мына, samples деген страницанын ичинден силер color grid деген компонентти экранга чакырып аласыңар. Мына, бизде color grid компоненти экранга түштү. Түстөр боюнча иштөө. Андан кийин силер сөзсүз бир компонент экранга чакырып алышыңар керек. Аны басканыбызда бизде могул жердеги түстөр өзгөрүп туруш керек. Ал үчүн кайра эле биз могул жерге келебиз, баягы эмне эле, слайдыбызга. Бул жерде мына жазылып турат, даяр бизде. Сразу эле көчүрүп алып туруп таштап алсак да болот. Мисалы, мына, button компонентинин ичинен могул жерди оңдоп алабыз. Баягы бизде берилген кодубузду жазып алабыз. Бизде shape компоненти эмне кызмат аткарат эле? Гүлмира, Адина. Shape компоненти. Зууңарды жандырып алгыла. Суроо бергенде силер жооп берип турсаңар, жакшы болмок. Мына, shape компоненти. Түстөрдү алмаштырбайбы? Бизде бул просто графиканын кызматын аткарат. Могул жерде бизде түс. F9 клавишасын басканыбызда, мына, бизде exe файлга келип түштү программабыз. Эми ушул жерде эле түс тандайсыңар. Мисалы, мындай түс тандайсыңарбы? Buttonду басканда бизде графикабыз каяка өзгөрөт? Кандай түскө өзгөрөт? Фиолетовый. Фиолетовый түс. Фиолетовый цветке. Эми ошондой эле силер каалаган цветиңерди тандап туруп өзгөртө берсеңер болот. Мына, көрдүңөр э? Бир эле коддун жардамында бизде экрандагы графикабыз өзгөрүп атат. Башкача айтканда, shape деген компонентибиздин түсү түрдүү түскө боелуп жатат. Эми кийинки бул canvas brush деген касиетибиздин методдору, башкача айтканда, иштөлүү аракеттерин силерге түшүндүрүп бердим. Эми кийин бизде ал жерде вывод текста дейт. Экранга текст чыгаруу үчүн эмнени колдонгонбуз биз? Текстти кантип чыгарабыз экранга? Мисалы, Паскаль тилинде текст чыгаруу үчүн кайсыл функцияны колдонгонбуз? Кандай текст? Эчки captionга кирип, анан өзгөртпөй. Каалагандай сөз. Мына, эмнени түшүндүрөт, эстедиңерби? Кайсыл функция? Text out деген функция эсиңерге түштүбү? Ооба. Эми карайбыз, Delphi программалоо тилине өтөбүз. Бизде могул компоненттерди өчүрүп алабыз дагы, кайрадан бизге могул жерге кандайдыр бир текст чыгаруунун программасын түзүшүбүз керек. Button компонентинин ичине киребиз. Бизге shape керек эмес. Бизде бир эле компоненттин жардамы менен түзүп атканыбыз үчүн кайсыл форма керек болот бизде? Текст. Эми карагыла, бизде форма бирге чыгарышыбыз керек. Ошон үчүн бизде эч кандай компонент колдонбой эле могул жерге form один точка деп эле беребиз. Canvas бул бизде берилген эле свойство, башкача айтканда, касиети. Text out x, y деген бизде координата окторубуз. Мисалы, экранды элестеткиле, x жана y огу деп, координатасы деп. Эми каалагандай могул жерде координатаны берсеңер, мисалы, мына 100 бул x огуна тиешелүү, экинчи 100 размерибиз бул y огуна тиешелүү. Эми могул жерден эки x, y окторуна размер бергенден кийин каалагандай бизде сөз жазып алсак болот. Мисалы, привет дейсиңерби, же болбосо здравствуйте дейсиңерби, боло берет. Бул просто бизде каалагандай сөздү берсеңер боло берет. Эми ушул эле программанын иштелишин көрөбүз. Button компонентин басабыз, сөзүбүз чыкты. Көрдүңөр, мына жерде аябай кичинекей болуп чыгып калды. Эми ушул жерде эле түскө боеп, анан сөзүбүздүн размерин чоңойтушка аракет кылышыбыз керек. Мында дагы бизде кайра эле button компонентинин ичине киресиңер дагы, бизде шрифтти өзгөртөбүз. Шрифтти өзгөртүү үчүн кайсыл свойствону колдонот элекпиз? Силерге суроо. Шрифтти өзгөртүш. Шрифтти өзгөртүү үчүн кайсыл свойство, башкача айтканда, касиетти колдонобуз? Caption бечке? Жок, caption да бул касиет, ал жерде просто аттарын эле өзгөрткөнгө туура келет. Бизде размерин деп атабыз. Ичке color деген. Color бул түс, адашпагыла. Ичке мына өйдө компоненттер жактагы аалар бар го, ошолорго өзгөртө туурабы? Жок, свойство дегенде кандай түшүнүп атабыз биз? Касиеттер. Касиеттер бизде Object Inspector терезесинде жайгашат, билесиңер. Жана ошол тиги ичке мына жакта бар го, баягы неме, caption жактачы, caption дин паст жагында. Caption жакка түшөсүңөр да, ошол жакта шрифт өзгөрткөн жерибиз бар, билесиңер. 25 турат ошол эмеспи? Ушул үчтө точка бар жерди бассаңыз, ошол жерден өзгөртөт. Эми карагыла, жок, ал жерден өзгөртсөк, бизде лейбл компоненттеринге жазылган жазуулар гана өзгөрөт да. А биз ошонун английский түрүндөгү берилген сөзүнү бул жака жазып алышыбыз керек код сыяктуу. Ошондо кайсыл сөз болот? Шрифт деген английский тамгасына, ой, сөзүнө которгондо эмне болот? S. Font деген эмнени түшүндүрөт эле? Шрифт дегенди эчке. Шрифт дегенди түшүндүрөт. Эми бизде кандай шрифттер бар, билесиңерби? Ичке font бу? Ооба, font дегенге киребиз. Ал жерде font точка name, анан кош точка барабар деп Tahoma деген шрифтти киргизсеңер болот. Мына, мисалы, мен жаздым, киргиздим. Көрүнүп атабы силерге? Ооба, эчке. Эми экинчи, бул жерде размерин беришибиз керек. Размер кандай которулат? Размер. Ичке размер мен жанакы айткан астында caption жакта үч точка бар эле, бир англисче сөз бар. Ошол жакта. Размерди ыйгаруу үчүн font size деген свойство, касиетти колдоносуңар. Бул жерде каалагандай, мисалы, 20дан баштап берсеңер, бир аз размериңер чоңоет. Ошон үчүн мына жерге биз размерди 20 деп берип алдык. Эми стилин өзгөртүшүбүз керек. Жирный болобу, курсивный болобу, ошону беришибиз керек. Мисалы, стилди жирный кылыш үчүн кайсыл сөздү жаза алабыз биз? Жирный дегенди англисче кандай жазылат эле бизде? Мисалы, офистин программаларында деле жирный, курсивный, черный деген жерлер бар, билесиңер. Ошол жерин кантип берип алсак болот? Жнын кара басылган тамгасы бар го, ошол эмеспи? Ошону Англисчасын англис айтпадым. тилине которгондо кандай болот? Ж бирдеме. Font style болобу, эчке? Эстейбиз. Bold деген эмнени түшүндүрөт эле? Эмне, эчке? Эстедикпи? Bold. Это жирный. Bold. Бизде берилген сөзүбүз баягындай жоон, анан темный болуп чыгат, билесиңер. Ошол жерин жазып берсеңер болот. Эми кийинки, эми түсүн беребиз. Түстү кантип жазабыз? Мисалы, чыгарылуучу привет Color деген болсо. сөздү түсүн боюш керек. Кайсыл дейсиң? Жанагы Color. Brush дегенге колдонобуз да, эчке? Жок, brush ту эмес, баягы түстү өзгөртүү үчүн кайсыны колдонобуз деп айттым. Жанагы компонент беле? Кайсыл Color дедиңиз, свойство? эчке? Color. Эми colorду берүү үчүн, Ооба. мисалы, кандай түскө боёйлу? Кандай түстөр бар бизде? Жашыл бар, фиолетовый бар. Мисалы, көк түскө Красный, боёйлу, фиолетовый, өзүбүздүн желтый. билген эле түсүбүз, көк түскө боёйлу. Мындай силерге да жакшына көрүнөт. Эми ушул эле мисалдын иштелишин көрөбүз. F9убуз басабыз, болбосо бизде мына жерде жашыл жанган кнопочкабыз. Эми button компонентин басканда кайсыл жер өзгөрүп кетти? Эмне үчүн бизде Button абдан чоң болуп кетти. Ошол эффектин көрүнбөй атат? Кайсыл жерден биз туура эмес? Эчке чоңойтушубуз керек да мына размерин. Размерин. Эчке размерин чоңойтуш керек экен. Аны жазып алдык. 20 болот. Кайсыл жерден адашып калдык? Жана button ичинде квадрат турат го, ошону чоңойтуш керек. Аны эмне дейт элечке? Кайсыл квадратты? 20-ны 50 кылып көрбөйлүбү? Чоң болуп кетиптир го. Бул өтө эле чоң болуп кетпейби 50 кылсак? Анда 30 кылалы, эчке. Эчке 10 кылып көрбөйлүбү? 10 кылсак, аябай эле кичинекей болуп кетет. Мына, көрдүңөрбү? Өзгөргөнүн байкадыңарбы? Бизде баягы «привет» деген сөзүбүз могул жерде аябай кичинекей болчу, туурабы? Эми ошону силер чоңойтуу, бул жерде силерде нол компонент, ой, жардамы менен чоңойду. Font size 30 деген, баягы бизде 20 болчу, азыр 30 деген размер менен өзгөрүлдү. Байкадыңарбы ушул жерден? Эми карагыла, бизде font деген эмне кызмат аткарат экен? Эме, атын, эчке, атын жазат. Атын жазат. Атын берет. Текст жазат. Текст жазбайбыз, шрифттин атын берет. Font size бизде шрифттин размерин берет. Font style деген стили, курсивный, жирный деген жерлерибиз бар, а font color бизде берилген тексттин түсүн өзгөртөт. Эми карагыла, form один canvas text out деген эмне кызмат аткарат экен ошондо? «Привет» дегенди Текст жазат. чыгарат эчке. «Привет» деген Экранга текст чыгат. сөздү 100 100 размердеги координатада форма 1 Экранга чыгарат. формасына чыгарып берет. Түшүндүңөр, э? Эми силерге бир даяр бир мисал жасап койдум эле, ошону көрсөтөйүн, а то бизде 40 мүнөт тез эле бүтүп калат экен да. Ошону карасак, бул мисалды өчүрүп турайын, бул керек эмес. Силер сактап неме кылышты уже өзүңөр үйрөнүп калдыңар, билесиңер. Не ограниченный по времени дейт го. Могул жерде Ограничение алып коюптур го. Ограничениясы бар, ооба, 40 мүнөттө бүтүп калат да. Азыр канча убакыт кетти, билбейм. Жок, алып коюптур дейт. Мына, Алыптыр. мен силерге, билесиңер, курстук иште задание бергем, эсиңер Ооба, эчке. Курстук иш темаларыңар, үстүдөн иштеп атсаңар керек. Мына, бизде бүгүнкү темабыз ушул неме болгон үчүн бир канча формаларды байланыштырып туруп мисал көрсөткөнмүн. Мисалы, мына, меню түзүү үчүн бизде стандарт компоненттин ичинде main menu деген компонентти экранга түшүрүп аласыңар. Мына, ал жерде түштү. Буну эки жолу басканыңарда силерде дагы бир окно ачылат. Мына жерде бул ар бир жерде силерде кандай меню киргизесиңер, кандай сөз киргизесиңер, ошол жерди көрсөтүп алышыңар керек. Мисалы, бизде палитра, графикада, түстөрдү боёодо палитра, анимация, анан чию деген, paint box деген компоненти колдонулат. Ошон үчүн бизде мына жерде палитра, анимация, анан paint box компоненти деп меню түзүп алдык. Мына жерде менюлар көрсөтүлүп турат. Мына, көрдүңөр, көрүнүп атат да, э? Ооба, эчке. Эми бунун ар бирини байланыштыруу үчүн бизде кошумча формалар түзүп алабыз. Бул формаларды мен даярдап койгонум үчүн силерге ар бирин монтип чакырып берем. Баягы биз силер менен иштеген компоненттер. Бул экинчи форма. Могул жерде үчүнчү форманы экранга чакырабыз. Бул жерде анимация менен иштейбиз. Эми үчүнчү формабыз бул paint box деген, ой, төртүнчү формабыз paint box деген компоненттин колдонуу боюнча. Эми F9 кызматчы клавишасынын жардамы менен программабызды биз. Exe файлга алып келип алабыз. Мына, exe файлын көрдүңөр э. Баарын могул жерде көрсөтүп турат. Мисалы, палитраны колдонуу. Мына, биринчи компонентибиз shape компоненти, экинчи компонент бул color grid компоненти, үчүнчү компонент бул radio group компоненти. Бул жерде графикалык фигуралар берилген, төртөө. Силер кааласаңар, дагы кошсоңор болот. Мисалы, мына, айлана, shape компоненти өзгөрүлдү э, көрдүңөр э, айланага өзгөрүлдү. Бул жерде берип аласыңар, каалаган түскө боеп алсаңар болот. Кааласаңар эллипс. Эллипс меники Y огу боюнча жоонурайып кеткен үчүн мына жашыл түскө боелду. Мисалы, төрт бурчтук десеңер, мына, shape компонентибиз түрдүү болуп өзгөрө берет. Мына, көрдүңөр э. Бул палитраны колдонуу боюнча. Эми анимация түзүү боюнча. Анимация боюнча бизде animate деген бир компонент бар, анан үч button компонентин колдонгонбуз. Бул жерде мына даяр эле анимацияны алганмын. Силер кааласаңар, соткаңарды анимация түзүп эле Delphi программалоо тили менен байланыштырып алсаңар да болот. Мына, мисалы, пуск десек, бул анимациянын кыймыл аракетин көрө аласыңар. Көпчүлүгүңөрдө же экөөңөрдө, же үчөөңөрдө курстук иш бар анимация боюнча э, билесиңер, мультимедиа башкача айтканда. Ошондо силер өзүңөр Эчке, анимацияны ушундай кылып түзсөк болобу? Кандай дейсиң? Өзүбүз түзсөк болобу ушундай кылып? Ооба, өзүңөр түзсөңөр болот, бирок ар бир кыймылны сактап чыгышыңар керек болот. Ошон үчүн мына силерде азыр уже даяр эле анимация MP4 кылып сактап алып туруп эле, аны форма менен байланыштырып алганбыз. Стоп кнопкасын басканда силерде анимациялар кыймыл аракети токтойт. Эми үчүнчү компонентибиз бул paint box компоненти, үчүнчү менюда жазылып турат. Буну басканыңарда пустой эле экран чыгат, бирок мындай караганыңарда пикселдер чийилип атат, көрүнүп атабы? Өтө майда болуп калды. Ооба. Кызыл түстөгү пикселдер, булар точкалар башкача айтканда э. Эми ушул жерде силер каалагандай графика түзүп аласыңар, бирок түз сызык менен байланышкан графика түзүп аласыңар. Мисалы, мына, көрдүңөр э, дагы бир точканы белгилесеңер, үч бурчтук эмесини түзүп алсаңар болот. Иштебей калат бул дагы. Мына, үч бурчтук түзүп алдык. Бул жерде paint boxтун кызматы, бул компоненттин кызматы түз сызыктарды бири бири менен байланыштыруу болуп эсептелинет. Азыр мен силерге ар биринин кодун ачып көрсөтүп беремин, кандай колдонулат, ошол жерлерин көрсөңөр, анан өзүңөр да жасап көрөсүңөр буну. Көпчүлүгүңөрдө компьютер жок болгондугунан байланыштуу эми бир аз болсо да ушинтип көрүп алгыла. Мен мына мисалды сактап коем, силерге өтүп аткан теманычы. Кааласаңар, силерге жөнөтүп берем, эгер дагы бир сыйра кайталайм десеңерчи. Эми бул мисалдын коддорун көрөбүз. Меню жазуу үчүн силерде main menu компонентин колдондуңар. Paint boxто бизде бир гана paint деген компонент чыгат. Мына, бизде paint box деген компоненти. Буну байланыштыруу үчүн, мисалы, могул жакта ар биринин өзүнүн иштөө кызматы болот. Бунун ичин караганыңарда өзүнүн коду бар. Мына, paint box canvas pixels. Pixels бизде точка деген түшүндүрөт э. X, Y координатасында точкалар кызыл түстө чыгар деп берилип атат могул жерде. Андан кийин баягы бизде көк түстөгү графика чыкты го, ошону могул жерде paint box mouse down деген бизде касиет бар object inspector жакта. Ошол жерге моундай түрдө берип аласыңар. Мисалы, paint box деп, pen деген эмнени түшүндүрөт деп айттым мен силерге? Ручка. Карандаш э. Карандаш эчке. Көк түстөгү түс менен бизде графика, башкача айтканда, түз сызык сызып алабыз. Бунун узундуктарын карайсыңар. Width деген жерлер бар э, билесиңер э, узуну, туурасы, height дегендер бар го бизде. Ошол жагын карап аласыңар. Мына, бизде баары көрүнүп турат. If операторунун жардамы менен карайсыңар. Мына, Move to деген эмне кызмат аткарат эле бизде? Line to, анан move to деген. Силер менен Паскаль тилинде өткөнбүз го функцияларды, line, move дегендерди. Ооба, эчке. Түз сызык сызууда колдонулуучу функциялар болуп эсептелинет. Бул бизде биринчи Paintbox менен иштөө үчүн компоненттер болуп эсептелинди. Эми палитра боюнча карасак, силер менен буну практикада да көргөнбүз, билесиңер. Мына shape компоненти, color компоненти, бул жакта color grid деген компонент и бул жакта radio group деген компонент. Мисалы, силерде суроо болушу мүмкүн: radio group компонентинин ичине мына сөздөрдү кантип киргиздиңиз деп. Силер менен практикада биз көргөнбүз, компонентти белгилеп алып туруп, Object Inspector деген жагыбыз бар, терезебиз, ошол жерде strings деген касиет бар, ошол жерге кошуп алсаңар боло берет. Мисалы, мына жерде айлала, эллипс, төрт бурчтук, тик бурчтук деп жазылып турат. Ушул жерге дагы бир канча геометриялык фигураларды кошсоңор болот. Эми ар бир компонент кыймыл аракетке келүү үчүн эки жолу басканыңарда бизде берилет коду. Кейс оператору эмне кызмат аткарат эле? Силерге суроо: кейс оператору эмне кызмат аткарат? Сактайбы? Жок. Сактоо милдетин аткарабы? Катары менен эме кылып бербейбизби, ирети менен. Тизмеги менен да, катары менен жазат. Катары менен жазат. Дагы негизги кызматы эмнеде кейс операторунун? Нумерация коюп бербейбизби? Нумерация бул жерде сөзсүз, милдеттүү түрүндө берилиш керек. Кейс операторунун кызматы, негизги кызматы тандоо. Бизде мына жерде айлана, эллипс, квадрат, тик бурчтук деп бердик го, ошонун бирөөсүнү танда деген сөздү маанисин түшүндүрөт. Мисалы, мына жерде айлана circle деп жазылат, англис тамгасына которгонуңарда. Эллипс бизде эллипс эле болот, квадрат square и тик бурчтук rectangle. Бунун ар бирини shape деген компонентке ыйгарып аласыңар. Бул жерде тандоо операциясы жүрүп атат жана ыйгаруу операциясы дагы жүрүп атат. Берилген фигураларды shape компонентине ыйгарасыңар жана тандоо жүргүзөсүңөр. Эми color grid карайбыз. Color grid компонентини силер shape компонентине ыйгарып аласыңар. Ыйгаруу дегенди кандай түшүнөсүңөр? Ыйгаруу оператору кайсыл бизде бул жерде? Өткөзүп аласың. Жок, ыйгаруу оператору кайсыл эле? Brush эмеспи? Кандай? Shape brush. Shape brush бул компонент. Ыйгаруу оператору кайсыл жерде жүрүп атат? Color grid. Мына эмнени түшүндүрөт, көрүндүбү? Кош точка барабар. Кош точка барабар, бул бизде ыйгаруу операторунун кызматын аткарат. Эми силерде Эжеке, ошону кошуп жазсак, ыйгарылып калабы? Ооба, эмнеге дегенде, силерде color grid компонентини, мына color grid компонентини силер мобул shape 1 brush color деген компонентке ыйгарып берип атасыңар. Ошондуктан силерде мобул жерде каалаган геометриялык фигураны тандап, түстү тандаганыңарда shape де өзгөрөт, билесиңер, түсү да өзгөрөт и бизде берилген геометриялык фигуралар дагы өзгөрөт. Ошон үчүн тандоо операциясынын кызматын аткарат жана ыйгарылат. Ар бир компонент бири бири менен байланышы бар. Эми бизде анимация калды. Paintbox анимация. Мына анимация менен иштөөдө эки эле компонент: биринчиси animate деген компонент, экинчиси button. Булар button компоненттери, үч даана түшкөн. Эми animate деген компонентти белгилеп алып, анимацияны байланыштырышыбыз керек да. Мобул жакта Object Inspector терезесине өтүп туруп, file name деген касиетке өтөсүңөр. Ал жерде басканыңарда силерде окно чыгат. Бул бизде мына менде даяр болгон анимация. Белгилейсиңер, «Открыть» десеңер, бул жерде avi файл могул жерге бекитилип калды. Ошондо силерде мына жерде exe файлыбызда анимация менен иштөөнүн кыймыл аракети жүрүп атат. Эми ушунун кодун көрүү үчүн мына, мисалы, карайбыз. Бул аябай чоң, эми бир аз кыйналышыңар мүмкүн. Ар бирини жазсам, көп убакыт талап кылгандыгынан, мен силерге могул жерде даяр кылып койдум. Мына, button 1 компонентибиз, бул пуск кызматын аткарат. If оператор эмне кызмат аткарат эле? If, then, else оператор эмне кызмат аткарат бизде? Биз силер менен Ыйгаруу элечпи? Жок, if, then, else оператору шартты текшерүү оператор. Баштап Условный берүү. оператор, башкача айтканда. Бизде мына жерде тандап атат. Анимациябыз эгер туура эмес, false болуп калса, анда бизде анимациябыз стоп болуп калсын деп атат. Мына жерде көрдүңөр, «стоп» деген сөздү кошуп атабыз. Антпесе силерде true болуп иштей берсин. True бул бизде чыныгы дегенди түшүндүрөт. Анда силерде анимацияңар иштейт, башкача айтканда, кыймыл аракетке келет деп атат. Могул жерде, бул жерде пуск басканыбызда false болсун, болбосо true болсун деген кызматты текшер деп атат. Могул жерде «вывод с первого раза» деп атат, «последний кадр» и «остановить отображение». «Остановить» дегенде бул бизде берилген көрсөтүлүштү токтотуу, башкача айтканда, стоп кызматын аткарат. Эми экинчиси, бул жерде кадрларыбызды үзүп үзүп, башкача айтканда, кыскартылган иретте чыгаруу деген түшүндүрөт. Бул жерде frame менен animate компонентин бири бири менен салыштыруу кетип атат. Анимация кызмат аткарылган болсо, анда frame токтоп турсун, анимация кыймыл аракетке келе берсин. Эгер frame анимациядан чоң болгон учурда, анда анимация токтоп, бизде frame кызматы ишке кирсин дейт. Анимация токтоп калганда, бизде экранда эмне пайда болуп калып атат? Стоп. Стоп деген сөз туурабы? Пуск деген баскычыбыз стоп деген баскычка өзгөрүп калып атат. Азыр силер мына мисалда кайсыл жерди түшүнбөй калдыңар? Мына, форманы бири бири менен байланыштыруунун жолун көрсөтүп берейин. Бир форма экинчи форма менен кандай байланышат? Мен силерге бир көрсөтүп бергем практика сабагында, билесиңер. Кайсыл кызматчы код менен байланышат? Мисалы, мына, палитра колдонуу деген формабыз палитранын окносу менен берилип калыш керек. Болбосо мына paint box компонентин байланыштыруу үчүн кайсыл кызматчы сөздү колдонобуз? Мына, экранга ачып койдум, ойлонобуз, көрөбүз. Нол форма эмне кызмат аткарып атат? Шоу деген бишке. Шоу. Мына, палитраны колдонуу деген менюну басканыбызда, силерде форм 2 шоу деп жазышыбыз керек. Ошондо бизде мына биринчи негизги меню түзүлгөн окнобуз, бул бизде форма 1 деген түшүндүрөт. Экинчи окнобузду биз палитраны колдонгонубуз үчүн, мына, бизде палитраны колдонуу окносу, аны биз жазабыз. Бул экинчи форма. Мына жерде экинчи форма экени могул жерде көрүнөт. Мына, Object Inspector немеси терезесинен көрүп алсаңар болот. Ошондуктан палитранын колдонуу биринчи менюсуну басканыңарда, форма 2 деп путь көрсөтөсүңөр. Ошондо силерде палитраны колдонуу баскычын басканыңарда, могул окно ачылат. Кийин анимация боюнча бул форма 3. Форма терезесин экранга чакырыш керек, ошондуктан форма 3 show деп беребиз. Show деген смотреть деген, башкача айтканда, кароо болбосо чакыруу деген түшүндүрөт. Бул сөздүн синонимдери аябай көп, көп жерде колдонулат. Ошон үчүн форма 3.show деп алсаңар, бизде үчүнчү компонент, ой, төртүнчү компонентибиз колдонулуп калат экен. Мына эми exe файлын карайсыңар. Мына палитраны басканыбызда, менюсун басканыбызда форма 2 чыгат. Мына, палитра программалоодо колдонуу деп. Эми анимацияны түзүү дегенде бизде бул үчүнчү форма чыгат. Бул деген мына анимациянын иштелиши. Стоп басканыбызда анимациябыз токтойт. Кийин үчүнчү менюну басканыбызда бизде Paintbox компонентинин колдонуу окносу чыгат. Бул жерде каалагандай графика жүргүзүп алсаңар болот. Точка менен берип алсак. Эчке өзү сызат ушуну? Ооба, силер бул өзүңөр мына мышканын жардамы менен. Мына бизде курсор мындай пикселдерди чыгарып атат кызыл түстө. А эгер силер мышканын, азыр менде мышка жок, мышканын жардамы менен оң жагын басканыңарда моундай графиктер чыгат силерде. Мына ошондо силерде үч бурчтук түзүлдү. Бүгүнкү темада Бир эле график түзөбүзбү же? График эле түзөсүңөр, түз сызык менен түзүлгөн графиктерди гана. Айлана сыза албайсыңар. Жок, бирөө эле? Жок, төрт бурчтук түзгүлө, үч бурчтук түзгүлө, кааласаңар бизде тик бурчтук бар, кааласаңар трапеция бар. Жалаң түз сызыктар менен байланышкан графикаларды түзсөңөр боло берет. Бул бизде бүгүнкү темабыздын кыскача түшүндүрмөсү. Силерге жакшы түшүндүрүп бере алдым деп ойлоно берейин, ынана берейин, жакшы түшүнүштү балдар деп. Эми могул жерде мен силерге суроолорду даярдап койдум, тапшырмалар силерде. Графикалык методдорду жазасыңар биринчисинде. Экинчисинде точка деген касиетти колдонуп, экранда мындай точкалардын жардамы менен түстөрдү чыгарганга аракет кылгыла. Үчүнчүбүз — линия боюнча метод. Бул жерде линияда line процедурасын колдонуп иштейсиңер. Line to деген процедура бар, билесиңер, түз сызык сызуу боюнча. Ушул үч задание силерге берилет. Кааласаңар Паскаль тилинде, кааласаңар Си тилинде, болбосо эми мүмкүнчүлүгүңөргө карап көргүлө. Көпчүлүгүңөрдө баягы компьютер жок болгондугуна байланыштуу мен силерди Паскаль тилинде иштей бергиле деп атам. Ошондо силерде точка чыгаруу, линия сызуу, каалагандай графиканы тургузуу боюнча мисалдарды иштеп, мага жөнөтсөңөр болот мына жерде. А компьютери барлар Delphi программалоо тилинде ушул заданияны аткарып, мага видео кылып жөнөтөсүңөр. Ар бир кодун карайм. Эми бул силерге тапшырма болду. Суроо силерге: canvas касиетин колдонуусу кандай жүрөт экен? Эмнени түшүндүңөр canvas касиетин бергенде? Canvas. Кандай колдонулат, эмне кызмат аткарат экен canvas? Canvas свойствосу бул өзү эмне деген? Canvas. Азыр могул жерде ар бир колдонулган компоненттерди эстеп калдыңарбы? Мисалы, экинчи сурообуз бизде графический компоненти, графикалык компоненттер болуп атат. Азыр мен силерге көрсөткөн мисалдардан кайсыл компоненттерди эстеп калдыңар? Color green. Color green. Тик бурчтукту, төрт бурчтук элесизби ошол? Кайсыл функция эле ал? Ал компонентке кирбейт, ал функцияга кирет. Brush деген эчке? Brush бул свойство, метод, башкача айтканда, ага кирет. Компонент дегенибизде биз ар бир страницадан. Формага түшүрүп алынган компоненттерди айтабыз. Ошондо бизде формага кайсыл компоненттер түштү, кайсыл компоненттердин жардамында мисал чыгардык? Shape деген компонент бар бекен? Ооба. Color grid деген компонент бар. Андан кийин, ооба. Дагы кайсы компонентти колдондук? Аягында баягы точкалар чыгардык. Үчүнчүсү неме? Сыздык го. Paint. Paint box компоненти. Дагы кайсыл компонент? Ооба. Анимация тургузуу үчүн болбосо экранга чыгаруу үчүн кайсыл компонентти колдондук анимацияда? Пуск, стоп. Палитра. Тартынбайбыз, каттуу каттуу айтабыз. Анимацияны экранга чакыруу үчүн кайсыл Анимация. компонентти түшүрүп алдык? Мынау кайсыл компонент эле? Анимация деген неме эле? Point box беле? Paint box. Бул paint box. Paint Мында box. бизде линиялар чыгардык. Мынау кайсыл компонент? Мынау кайсы Палитра. компонент? Color grid. Color grid. Палитра. Мынау кайсыл компонент? Шрифт. Shape компоненти. Азыр бизде анимация Shape. түзүү боюнча, ой, аз. Үч компонент. Кайсыл компонентти колдонобуз анимация түзүү боюнча? Animate деген. Animate деген компонент. Ошондо Animate деген компонент, анан button. Button бул бизде кызматчы клавишалардын компоненти болуп эсептелинет. Булардын ичинде биз көбүнчөсү код жазганга ылайыкташылган компонент болуп эсептелинет. Ошондуктан бизде графикалык, баягындай графика түзүү боюнча болбосо боёо боюнча, чийүү боюнча кайсыл компоненттер дегенде, силер color grid, shape, animate, анан paint box компонентин айтып өтүшүңөр керек да. Ушул төрт компонент, негизинен төрт компоненттин жардамы менен силер чийүү, башкача айтканда тартуу, анан ичин боёо боюнча теманы түшүнүп ала аласыңар деген ойдомун. Ушул төрт компонентти колдонгула. Силер дагы мына формаларды көрүп атасыңар, биз төрт форманы бири бири менен байланыштырып, бир аз болсо да чоңураак программа иштедик. Ушундай кылып туруп силер да курстук иштериңерди жазсаңар болот, байланыштырып туруп. Анан мен силерге могул жерде слайдда каралган боюнча мына контролдук суроолор бар. Ушуларды үйдөн карап мага жазасыңар, билесиңер. Ар бириңер өз алдынча суроолорго жооп бересиңер дагы, мага өзүмө жөнөтсөңөр болот. Эми тапшырма боюнча мына бизде тапшырмалар. Буну силер аракет кылгыла, компьютери барлар компьютерда Delphi программалоо тилинде чыгаргыла. Эгер жок болсо, ар бириңердин уюлдук телефонуңар нормальный иштейт туурабы? Паскаль тилини онлайн кылып көчүрүп алып туруп, ал жерде ушул функцияларды иштетип, мага бир мисал, кандайдыр бир графика түзүп жөнөтсөңөр болот. Дагы эми могул жерде үчүнчү суроого токтолуп өтөйлү. Фонд деген касиет эмне кызмат аткарат экен? Баягы силер менен ар бирине өз алдынча мисал чыгарганбыз. Фонд свойствосы, касиети, башкача айтканда, эмне кызмат аткарат? Баягы карап өттүк эле. Ооба, шрифт менен иштөөдө, шрифт кызматын аткарат. Ал жерде бизде берилген тексттердин размерин чоңойтот, кичирейтет, ошол кызматын аткарат. Жана аларды боёо үчүн кайсыл түстөрдү колдонобуз, стилин кантип өзгөртсөк болот, ошол үчүн бизде фонд касиети колдонулат деп жооп берсеңер болот. Эми бул контролдук суроолор менен силерге берилүүчү тапшырмалар силерде эсиңерде калсын. Эстеп калдыңар окшойт. Ушунун ар бирине жооп берип, Кааласаңар WhatsAppтан, кааласаңар АВНден жөнөтсөңөр да болот. Видео кылып туруп тартып жасаган нерсеңерди, анан коддорун да көрсөткүлө: мунун жардамы менен иштедим, аягында exe файлы моундай түргө келди, эжеке, анан моундай болуп чыкты деп, ар бирине токтолуп, видео кылып туруп мага жөнөтсөңөр да болот. Бул немеңер, бүгүнкү темабыздын баары мындай запись болду. Кааласаңар, мен силерге жөнөтүп да коем, бир сыйра карасаңар да болот. Анан мага Ошону немеге, группага таштап кое бериңиз, эжекей. Ооба, макул, группага таштап коем. Анан мага суроо барбы? Бүгүнкү тема кандай өтүлдү, түшүнүктүү болдубу силерге? Ооба, суроо бар, эжеке. Мына заданияларды бүгүн жазышыбыз керекпи? Заданияны сактап калгыла. Практика болот бизде, билесиңер эртең, эртеңби, саат 1де. Эртеңге чейин ушуну көрсөтүбүз керекпи? Эртеңге чейин аракет кылгыла. Болбосо силерге убакыт берем дагы, кийинки жума ушул убакка даярдасаңар да болот, мага жөнөтсөңөр болду. Бирок ушул программа тапшырмаларды программа иретинде мага көрсөтсөңөр, аябай жакшы болмок. Канчалык мен өткөн теманы түшүнгөнүңөрдү ошол түзгөн программаңардан байкасак болот да. Анан бизде мындай Зумда лекция өткөндө, практика өткөндө мүмкүн болсо көбүрөөк катышканга аракет кылгыла. Эч болбосо дагы мына аралыкта болсо дагы силерге бир аз болсо дагы мындай билим бергенге аракет кылайын мен дагы. Анан жөн эле жүрбөйлү, балдар, силер да активный болгула, сурагыла. WhatsApp деле бар. Эгер могул жерде видеодон уялып атсаңар, анда WhatsApp менен байланышып, мага өзүңөрдүн оюңарды айтсаңар да болот. Элдарбай, бүгүн сабакка катыштың, жакшы. Эми мисалда иштегенге аракет кылабыз. Эжеке, мен Эжеке, эме, суроом бар эле да, жооп берип аласызбы? Ооба, айтсаң болот. Жана Эжеке, Паскалда кандай иштеш билбей атам да. Паскалда биз силер билесиңер, көбүнчө ушул баягы графиканы караганбыз. Графикада ар бир функциялар, процедуралар колдонгонбуз, ошолордун жардамы менен чыгарсаңар болот. Делфидеги графикалык функциялар Паскалда дагы ошондой эле колдонулат, бир гана компонент жазылбайт. Баягы биз силер менен жаздык эле го: brush точка color, анан ыйгаруу оператору, анан бул жакта кандайдыр бир размерлери. А Паскалда андай болбойт. Бизде Паскалда жазганыбызда rectangle, кашанын ичинде төрт точка размер беребиз координатаны, ошону менен эле чыгат. Эгер айлана сызабыз десеңер, x, y огу, анан радиус кетет. Ошол боюнча колдонсоңор боло берет. Дагы барбы суроо? Эжеке, сизге суроо да. Жанакы сиз бизге үйрөткөн видеолоруңузду жөнөтө аласызбы ар бирибизге мындай личкадан? Макул. Жөнөтсө болобу? Группага эле таштап койсун да, личкабызга жөнөтүп отурабы, эжеке. Макул, азыр мен силер менен могул эми жерде группага эле баарын таштап коесуз, эжеке. АВНге жүктөп коем мисалдарды. АВН оңоюраак экен, силерде ачат да. АВН ачып атабы? Жок, эжеке, АВНге кире албай атабыз. Анда WhatsAppка эле, группага таштап коем, ошол аркылуу. Эжеке, ал жакшы ачпай атат да мындай. Макул, силерге жакшы кылып көрсөткөнгө аракет кылайын. Группага таштап коем иштелген бүгүнкү мисалдар кандай болуп атат. Анан ошого карап, силер өзүңөр компьютериңарда иштеп, кандайдыр бир башка графикалар түзүп, мага жөнөтсөңөр болот. Анда бүгүнкү теманы аяктайлы. Макул, эжеке. Силерге дагы катышып бергениңерге чоң рахмат. Көбүнчөсү эле ПавТас 1.19 группасы болду окшойт. Анда кийинки сабакта көрүшкөнчө, кийинки сабакта да активный болойлу. Саламатта калыңыз. Болуптур.